Президент Садыр Жапаров айлықтарды көбейту туралы білдіру жасады. Президент Садыр Жапаров Facebook парақшасы арқылы елге қайрылу жасап, айлықтарды көбейту бағытында жасалып жатқан әрекеттер туралы хабарлады. Анда бірінші кезекте медицина қызматкерлерін айлығы көбейіп жатқаны айтылады. Ошондой эле июльдан тарта маданият қызматкерлерін айлығы көтерілуші айтылған. Тексті өзгертусіз сунуштайбыз. Урматтуу кыргызстандыктар, бүгүнкү күндө кыргызстандыктар эле эмес, бүткүл дүйнө элдери кыйын акыбалда турганы талассыз. Анткени былтыртан бери COVID-19 оорусу каптап, дүйнө жүзүнүн дээрлик 80% мамлекетине карантин киргизилип, айрым мамлекеттерде жашоо кыймылы бүгүнкү күнгө чейин толуккандуу жандандырыла элек. Тескерисинче, айрым өлкөлөрдө кайрадан карантин киргизилип жатат. Албетте, ушундай абалда дүйнө жүзүндө тамак аш эле эмес, күнүмдүк жашоого керектелүүчү товарлардын баары кымбаттады. Себеби пандемияга байланыштуу өндүрүш ишканалардын көпчүлүгү токтоп калган, тартыштык пайда болду. Жашоо күн өткөн сайын оорлошуп жатканын көрүп турабыз. Жеңилдетүү үчүн биринчи кезекте эмгек акылар, пенсия пособиялар көтөрүлүшү керек экенин баарыбыз жакшы билебиз. Ушуга байланыштуу эмгек акыларды жогорулатуу боюнча колубуздан келген аракетибизди жасап жатабыз. Мисалы, үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун кызматкерлеринин эмгек акылары 100% 1-апрелден баштап көтөрүлдү. Ал эми калган медицина кызматкерлери менен маданият кызматкерлеринин эмгек акылары 1-июлдан баштап 50% көтөрүлөт. Башка тармактардагы мамлекеттик кызматкерлердин эмгек акыларын жана пенсия пособияларды жогорулатуу боюнча булактарды издеп келебиз. Ушинтип четинен каржылуу булактарды таап көтөрүп турбасак, баарын бир мезгилде көтөрүүгө бюджетибиз туруштук бере албайт экен. Кудай буйруса, эмгек акыларды, пенсия пособияларды жетиштүү деңгээлге чейин көтөрүүгө жетишебиз. Эмне үчүн биринчи кезекте медицина кызматкерлеринин эмгек акылары көтөрүлүп жатат деген суроо туулушу мүмкүн. Биринчиден, албетте, медицина кызматкерлерин иши абдан оорлоду. Экинчиден, өлкө боюнча 3000 дарыгердин орду бош турат. Эмгек акынын аздыгынан кызматтан баш тартып кетишкен экен. Ошол себептен шарт түзүп берүү жолу менен баарын кайтарып келишибиз керек, деди президент Садыр Жапаров. Роза Отунбаева, Жээнбеков, мага жардам бербей сындап туруп алдыңар деп жүрөт. Экс-президент Роза Отунбаева Супер ТВ каналындагы саясий коктейль берүүсүндө маек берди. Ал учурдагы жаштардын күчү жана маанисине токтолуп, жаштар жөн жаткан жок. Алар бүт дүйнөнү кыдырып, тажрыйба топтоп, биздин өлкөндү да ошентип өнүктүрсө болот деген ишенимге келген жарандар деп мүнөздөдү. Учурдагы бийликтин 2010 жылы орун алган июнь окуяларын кайра иликтүү аракетине карата экс-президент: мейли Жапаров, мейли Ташиев болсун, ал кара жашикти ачпагыла демекмин. Болбосо убактылуу өкмөттүн да айтчусу бар. Азыркы көйгөйлөрдү чечпей эле эски окуяларды козгоп, кимдин кайсыл жери кычышып атат деп суроо салат экс-президент. Ошондой эле экс-президент Айзада Канатбекованын өлүмү аны абдан катуу силкинткенин, өлкө башчысы Садыр Жапаров азыр ИИМге жана анын башчысы Улан Ниязбековго карата катаал чара көрүүсү зарылдыгын айтат. Мына Бурулайдын өлүмүндө Сооронбай Жээнбеков Кашкар Жунушалиевди калкалап койгон. Дегеле аны такай мактап, ал баарын аткарат деп коргой берчү. Аягы эмне менен бүттү? Дейт Отунбаева. Булак Сереп Чекиткейжи. Мыйзамсыз байыган судья кармалды. Кыргыз Республикасынын судьялары тарабынан мыйзамсыз байуу фактыларын аныктоо жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлгөн иштердин жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 323 беренесинин мыйзамсыз байуу боюнча кылмыштын негизинде Бишкек шаардык сотунун жарандык жана экономикалык иштер боюнча соттук коллегиясынын судьясы ЖМБга карата сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Такталгандай, аталган ЖМБ аттуу судья мүлктөн көптөгөн объектилерине ээ болгон. Мыйзамдуу киреше булактары жок болуп, анын ичинде кымбат баалуу кыймылсыз мүлк жана бир катар коммерциялык объекттер, атап айтканда 74 кымбат батир, 19 соода жайы, 10 унаа токтотуучу жай. Ошондой эле Бишкек шаардын Алтын Аянты деп аталган аймагындагы жайгашкан кымбат баалуу жер тилкелери аныкталган. Муну менен катар аталган судья ЖМБ кылмыш жолу менен алынган кыймылсыз мүлктүн изин жашыруу максатында кезегинде эч кандай далилденген мыйзамдуу киреше булактарын жок кылуу үчүн жакын туугандары жана башка адамдарга керектүү сатып сатып алуу келишимдерин түзгөн. Учурда ЖМБ судьясына таандык башка декларацияланбаган кыймылсыз мүлк объекттерин аныктоо боюнча бир катар ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө.
Белгилей кетсек, тиешелүү текшерүүлөрдүн жана экспертизалардын натыйжалары боюнча кылмыш ишинин керектүү материалдары кылмыш ишин козгоого макулдук алуу боюнча Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына берүү үчүн Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына жөнөтүлөт. Тергөө иштери жүрүп жатат. Булак Акмедиа чекиткейжи. Урматтуу Садыр Нургожоевич, төмөндөгү сүрөттө чагылдырылган мигранттардын сүрөтү. Бул кыргыз мамлекетинин жүзү, кыргыздардын ким экендигин, кандай жашай тургандыгын дүйнө жүзүнө таанынта турган элиңиздин бүгүнкү күндөгү жашоосу. Мындай акыбалга биз бүгүн эле келип калганыбыз жок. Бул биздин эгемендүү болдук деп дардандап жүрүп акыркы 30 жылда жетишкен ийгилигибиз. Акаев 15 жыл ичинде өз эли эмгектенип нан таап жаткан фабрика заводдорду, ишканаларды, мал чарбасын өндүрүштү, койчу кыймылдап турган бар бардыгыбызды талкалап, алтындын болгон 63% үлүшүбүздү 16%га түшүрүп качып кетти. Андан соң кыргыз элине Кудайымдын боорууду окшойт, бизге Бакиевди берди. Бакиев 5 жылда жок болуп кетип жаткан өлкөнү кайрадан түптөп, экономиканы көтөрүп, инвесторларды чакырып, миграциянын агымын токтотуп, элдин жашоосун кадимкидей оңолуп, кыргыз эли коңшуларга салыштырмалуу абройлуу эл болуп башыбызды көтөрүп калганыбызда мына ушул бүгүн сиз жаныңызда ээрчитип жүргөн бүлдүргүч катын Отунбаева, Алмаз, Өмүрбек жана башка 4 жаналгыч инилери менен пайда болушуп, өргө карай жылып оңолуп бараткан жашообузга ойрон салбады эле. Мына ошол кыргызды дүйнө кыдыртып мусапыр кылган экс-президент Отунбаеваны сиз жаныңызга кошуп алып, бир катарда кантип басып жүрөсүз? Туура, Отунбаеванын азырынча экс-президент макамы бар. Сиз как президент катары мамлекетти башкаруунун этикасын сактап, анын сый урматын ордуна коюп, катарыңызга кошуп алганыңызды түшүнөбүз. Бирок сиз өзүңүздү тандаган миллиондогон калың элдин каалоосун талабында эсиңизге тутуп жүрсөңүз жакшы болмок. Биринчиден Отунбаева эл шайлаган президент эмес. Отунбаева президент болгондо өлкөдө мыйзамдуулукту сактап турган парламент жок болгон. Отунбаева борбордо элди атууга команда берип, 87 баланы, ал эми түштүктө 500 элди курмандыкка чалып, элдин күйүткө батып турган жагдайынан пайдаланып, өзүн өзү президент коюп алган самозванка. Андай экенин Отунбаева өкү арам алыш иштерде жытыгышып бирге жүргөн бир тууган иниси Атамбаев бүткүл кыргыз элинин арай көзүн чарай кылып 31 август эгемендүүлүк күнүндө жар салбады эле. Экс макамында ага ошол дөөдүр иниси берген. Ал эми кыргыз эли аны таанубайт, элдин талабы. Отунбаеванын экс макамы алынып 2010 жылдагы 7 апрель түштүк коок алаңы тууралуу жоопко тартылсын деп какшап жатсак, сиз анын башына ак жоолукту салып желбиретип, бир үйгө жаңы түшкөн келин сыяктантып, жаныңызга кошуп ээрчитип алыпсыз да. Түштүк окуясын иликте дегениңиз кандай да, ошол түштүк согуштун баштаган катынды катарыңызга кошуп алганыңыз эмне экенин түшүнбөй калдык. Мейли, ошол 7 апрель күнү президенттин жанында жүрсө жүрүптүр деп көз жумуп деле коелу. Бирок Отунбаева барган жер талкаланып, жер жайнаган руинага айланып калып жатканын көрүп, биз сизден тынчсызданып жатабыз. Бакиев, Акаев, Атамбаев, Жээнбековтор менен иштешип, баарын артына суу куйган бул катын сизди аяп коебу. Бул катындын колу сиздин далыңызга жетип, азаматсың деп таптап коюшка жараса, сиз аны ошол канга булганган колун далыңыздан түртүп да түшүрө албай каласыз. Ошондуктан жаныңызга для приличия аял кишини алып жүрүш керек деген эреже болсо да, дүйнө жүзүндө аялдын укугу куурулуп калса да, Отунбаевадан алысыраак жүрсөңүз жакшы болот эле. Биз сизди тандаганда жаныңызда Отунбаева, Атамбаев, Текебаев, Бабанов, Сариев, Каракбаев, Момбеков, Сурабалдыевалардын жана башка Атамбаевчилердин карааны болбойт деп тандаганбыз. Алар аралаша турган болсо, сиз элдик президент деген ишеничти жоготосуз. Ошолордон ыраак жүрсөңүз, биздин да көңүлүбүз ток болот эле. Бөрөкулов Шамурза. Эмомали Рахмон Ворукту алмашуу ыктымалдыгын четке какты. Тажикистандын президенти Эмомали Рахмон 9 апрелде Ворук анклавына барып, жергиликтүү тургундар менен жолугушту. Азаттыктын тажик кызматында Рахмон Воруктан улам аркыл маалыматтар чыгып жатканын белгилеп, чек ара маселелерин чечүүгө убакыт керек деп айтканын жазды. Акыркы 19 жыл аралыгында Ворукту алмашуу тууралуу сөз болгон эмес жана болушу да мүмкүн эмес. Мен муну акыркы учурда жалпыга маалымдоо каражаттарында ар кандай сөздөр жүрүп жаткан себептен айтып жатам. Чек ара маселелерин чечүү убакытты талап кылат жана анда эмоцияга алдырбаш керек, деди Рахмон.
Тажик президенти Кыргыз-Тажик чекарасын тактоо иштери 2002 жылы башталганын эске салып, андан бери 100 жолу сүйлөшүү өткөнүн белгиледи. Сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында чекара тилкелерин 50%га жакыны тууралуу тараптар мунапыска келишкен. Рахмон Кыргыз-Тажик чекарасын тактоо боюнча дүйшөмбү 2016 жылы ички жол жоболорду бүтүргөнүн, бирок кыргыз тарап белгисиз себептерден улам бул ишти жүргүзбөгөнүн кошумчалаган. Рахмон 9 апрелде Кыргызстандын аймагындагы тажик анклавы Воровко келди. Анын бул сапар Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин чекара тууралуу билдирүүлөрүнөн кийин болду. Башкы чекист чекара маселелери боюнча сүйлөшүүлөрдү кыргызстандык делегация жетектейт. Ал 26 марттагы маалымат жыйынында Кыргызстан Тажикстан менен чекараны чечүү үчүн Воровко анклавын Баткендеги башка аймактан 12 000 гектар жерге алмаштырууга даяр экенин, бул сунуш тажик бийлигине берилгенин маалымдаган. Булак Азаттык чекит орг. Жанар Акаев. Бийликке сын айткандарды жердин жетитүүнөн таап, ачыкталган унааны сутка издедиңер. Уурдалып 2 суткадан кийин сөөгү табылган Айзада тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Жанар Акаев күч органдарын күнөөлөп, генералдык наамды көтөрүп жүргөндөргө уят экенин жазып чыкты. Айзаданын өлүмү бүт өлкө үчүн трагедия. Маңкурттардын зордук менен кызды алага чыккан видеосу 2 күн мурун желдей тарады. Машинанын номери даана көрүнүп турат. Кызды уурдоо фактысына ыкчам чара көрүлүш керек эле. Бирок бүгүн гана милиция жергиликтүү чабан телефон чалганда араң барыптыр. Ага чейин ыкчам жетип барып, күлдөй өмүрдү сактап, зөөкүрлөргө жаза берип, аны көргөндөр экинчи мындай кылмышка баргыз болушу керек эле. Коопсуз шаар бул бир эле айып пул үчүн эмес, жарандардын коопсуздугу үчүн биринчи кезекте. Деги эле керек болсо борбордо жашоо өзү кооптуу болуп калды. Уурулук, тоноо кескин күчөдү, табылбайт көбү, түрмөлөрдөн кылмышкерлер улам амнистия менен чыгып жатат. Кызыгы күч органдары бийликке сын айткандарды жердин жетитүүнөн таап чыгасыңар. Бийлик болсо генералдык наамдарды тагып жатат бат-баттан. Чырактай кыздарды чак түштө өлтүрүп жатса, генералдык наамды көтөрүп жүрүү туурабы? Элдин талабын Жогорку Кеңеште талап кылабыз сөзсүз, деп кейиштүү жазган Акаев. Булак аргумент чекит кейжи.